Ата энеге кызмат кылуу бул дүйнөдө даражаңызды болуп көрбөгөндөй көтөрөт, бир дагы тилегиңиз кайтарылбай кабыл болот. Хазрат Умар ибн Хаттаб радиаллаху таала анхуга эмне деди эле? «Умар, сен бейиштиксиң», — деп пайгамбардын оозунан жаннаты экендигин уккан Умарга пайгамбар: «Мен жакын арада араңардан кетем, бирок Йемен тараптан Увайс әл Карани деген бир жигит келет, келип калышы мүмкүн. Анын Увайс экендигин эле билип калсаң, жалдырап жүрүп, менин күнөөмдү кечирилишин Кудайдан тилеп берчи деп суранып жүрүп, анын дубасын алып алгын», — деген Хазрат Умарга. Хазрат Умар өзү бейиштик, өзү бейиштик. Бирок Увайс әл Карани ал ата энеге кызмат кылуу жаатынан эч кимди алдына ат салдырбаган инсан. 7-8 жашында атасынын алдына төрт аяктап келчү эле, төрт аяктап келчү эле. «Эмнеге мындай кыласың?» — десе, «Апам отурган учурда тик туруп келсем, боюм апамдан бир аз жогорураак болуп калат экен, ошого уялып атам», — деген. 7-8 жашында, карап кой. Кайра арканча өрмөлөп чыгып кетет эле. Субханалла, эмне бир укмуш инсан! Пайгамбар аны көргөн эмес, ал пайгамбарды көргөн эмес. Бирок пайгамбар: «Ата энесине мыкты кызмат кылган инсан, анын дубасы токтоосуз кабыл болот. Умар, мен жок мезгилде ал келип калса, батасын алып алгыла Абу Бакыр экөөң», — деп экөөнө катуу дайындаган.